Эфирде кечки жаңылыктар чыгарылышы, студияда Айдана Ашимова, саламатсыздарбы. Путурдай шаарында Кыргызстандын президенти Садыр Жапаровду Малайзиянын премьер-министри Анвар Ибрагим тарабынан расмий толсоо аземи болуп өттү. Азем Малайзиянын премьер-министринин Придана Путра кеңсесинин имаратында өттү. Садыр Жапаровду Малайзиянын премьер-министри Анвар Ибрагим тосуп алды. Өз ара саламдашуудан кийин эки өлкөнүн мамлекеттик гимндери жаңырды. Ардак кароо ротасынын командири саламдашуу рапортун берди. Андан соң мамлекет башчысы Ардак кароо ротасын кыдырып чыкты. Аземдин жүрүшүндө эки мамлекеттин делегация мүчөлөрүнүн расмий тааныштыруу болду. Андан кийин президент Садыр Жапаров Малайзиянын премьер-министринин кеңсесинин ардактуу коноктор китебине жазуу калтырып, өкмөт башчынын жеке кабинети менен таанышты. Ошондой эле Садыр Жапаров Малайзиянын премьер-министри менен сүйлөшүүлөрдү жүргүздү. Тараптар Кыргызстан менен Малайзиянын ортосундагы саясий, соода-экономикалык, маданий-гуманитардык жана өз ара кызыкчылык туудурган башка тармактардагы кызматташтыкты мындан ары өнүктүрүүнүн актуалдуу маселелерин жана келечегин талкуулашты. Президент Кыргызстан Малайзия менен бир катар келечектүү тармактарда, мисалы продукциялардын өз ара импорт-экспортун кеңейтүүдө, анын ичинде эт, бал, жаңак сыяктуу Кыргызстандын экологиялык таза продукцияларын Малайзияга экспорттоодо кызматташууга кызыктар экенин белгиледи. Мамлекет башчы эки өлкөнүн ортосунда адал индустрия чөйрөсүндөгү кызматташтык жигерде өнүгүп жаткандыгын канааттануу менен белгилеп, бул тармакты жөнгө салуу жана сертификациялоо боюнча Малайзиянын алдыңкы тажрыйбасын эске алуу менен бул тармакта өз ара аракеттенүүнү өнүктүрүүгө кызыктарлык билдирди. Президент Кыргызстанда биргелешкен халал парктарды куруу мүмкүнчүлүгүн карап чыгууну сунуштап, мамлекет тарабынан бул маселенин маңызы боюнча керектүү көмөк көрсөтүүгө даярдыкты белгиледи. Ошондой эле ал Малайзиянын энергетикадагы алдыңкы технологияларын Кыргызстанга алып барууга кызыктар экенин айтты. Жолугушуубуздан пайдаланып, улуу даражалуу Малайзиянын королу Султан Ибрагим мырзага менин саламымды жана эң жылуу каалоо тилектеримди жолдооңузду өтүнөмүн. Былтыр орун алган сиздин Кыргызстанга сапарыңыз Кыргыз-Малайзия кызматташуусунун тарыхый окуясы катары биздин байланыштарыбыздын бекемделишине чоң өбөлгө түздү. Бүгүнкү менин сапарым акыркы 30 жыл аралыгындагы Кыргыз Республикасынын мамлекет башчысынын Малайзияга биринчи расмий сапар экендигин белгилеп кетмекчимин. Бишкекте биздин ортобузда түзүлгөн ишенимдүү саясий баарлашууну мындан ары илгерилетүү максатында сиздин өлкөңүзгө жакшы тилектер, аруу ойлор менен келип отурамын. Биздин сүйлөшүүлөрүбүз Кыргызстан менен Малайзиянын ортосундагы достук жана өнөктөштүк мамилелерин жаңы деңгээлге чыгарат деп ишенемин. Малайзиянын премьер-министри ар кандай демилгелерди изилдөө жана аларды иш жүзүнө ашырууга көмөктөшүү мүмкүнчүлүктөрүн кароого даяр экенин баса белгиледи. Ал эки өлкөнүн компетенттүү министрликтерине жеринде өз ара пайдалуу кызматташтыкты активдештирүүнүн конкреттүү механизмдерин жана жолдорун иштеп чыгууну сунуштады. Жолугушуунун соңунда президент Садыр Жапаров Малайзиянын премьер-министри Анвар Ибрагимди Кыргызстанга мамлекеттик сапар менен келүүгө чакырды. Адылбек Касымалиев жайкы Давос 2025 дүйнөлүк экономикалык форумунун алкагында бир катар маанилүү жолугушууларды өткөрүп, глобалдык жана эки тараптуу кызматташуунун келечегин талкуулады. Өлкө башчысынын кеңири билдирүүлөрү дүйнө тартибиндеги өзгөрүүлөр жана Кыргызстандын учурдагы орду тууралуу болду. Министрлер кабинетинин төрагасы Адылбек Касымалиев жайкы Давос 2025 форумунун алкагында өткөрүлгөн «Бир алкак, бир жол» демилгесине арналган панелдик сессияда сөз сүйлөп, демилгенин глобалдык маанисине токтолду. Ровно 12 лет назад мындан туура 12 жыл мурда дүйнөлүк аренага чыккан «Бир алкак, бир жол» демилгеси бүгүн да актуалдуу бойдон калууда. Ал көптөгөн мамлекеттер үчүн кызматташтыктын негизги платформасына айланды. Кыргызстанда аны алгачкылардан болуп колдоп, активдүү катышуучусу болуп калды. Целям и задачам эта инициатива получила широкую международную поддержку. Кыргыз делегациясынын башчысы 5 негизги багыттагы кызматташууну атады. Алар транспорттук байланыш, соода жана инвестиция, финансылык кызматташтык, санариптик өнүгүү жана энергетика. Кыргызстан бул жаатта жаңы мүмкүнчүлүктөрдү ачууга даяр экендигин билдирди. Окна для выхода на рынки. Биз географиялык жайгашуубузду жана транзиттик мүмкүнчүлүгүбүздү колдонуп, Евразия аймагын байланыштырган логистикалык хаб болууга даярбыз. Ошондой эле санариптик жибек жолу,
энергетикалык долбоорлор жана капитал рыногун өнүктүрүү боюнча конкреттүү пландар бар. Внедрение эффективных финансовых инструментов, которые способны поддерживать. Адылбек Касымалиев форумдун алкагында бир катар жолугушууларды өткөрдү. Алардын ичинде Улуу Британиянын мурдагы премьер-министри Тони Блэр, Вьетнамдын өкмөт башчысы Фам Мин Тин, ошондой эле Кытайдын TBEA корпорациясынын жетекчилиги менен сүйлөшүүлөр болду. Биз үчүн тажрыйба алмашуу маанилүү багыт. Бүгүнкү жолугушууларда мамлекеттик башкаруудагы инновациялар, инвестиция тартуу, энергетика жана цифрлашуу боюнча биргелешкен аракеттерге кызыкчылык бар экендигин тастыктадык, деп билдирди Адылбек Касымалиев. Жолугушууларда эки тараптуу кызматташууну тереңдетүү, инвестициялык долбоорлорду илгерилетүү, ошондой эле саясий жана экономикалык диалогду чыңдоо маселелери каралды. Вьетнам менен өкмөттөр аралык комиссия түзүү жана кош салык салуудан качуу боюнча макулдашууларга кол коюу пландалууда. Кыргызстан дүйнөлүк экономикалык жараяндарда өз ордун бекемдөөгө жана ишенимдүү өнөктөш катары чыгууну максат кылууда. Жайкы Давос 2025 форумунда айтылган билдирүүлөр жана жолугушуулар дал ушул стратегиялык максаттарга шайкеш келди. Жанара Эсенова, Данияр Тилебалдиев, УТРК Чүй. Ишкердикти өнүктүрүү фонду жылдык 8% менен жеңилдетилген насыя бере баштады. Учурда насыя алуунун каалаган чакан жана орто бизнестин өкүлдөрүнүн арыздары кабыл алынууда. Каржылоо өндүрүш, кайра иштетүү жана кызмат көрсөтүү тармагындагы ишмердүүлүк жүргүзгөн ишкерлер үчүн жеткиликтүү болот. Насыялар 5 жылга чейинки мөөнөткө 5 миллион сомго чейинки суммада берилет. Толук маалымат жана кеңеш алуу насыя боюнча кайрылуу үчүн өлкө боюнча фонддун 13 филиалынын бирине кайрылса болот. Тигүү өндүрүшү 90%дан ашыгын түзгөн жеңил өнөр жайы өлкөнүн экономикасынын маанилүү тармактарынын бири болуп саналат. Алсак, Сокулук районунда жакынкы күндөрү 500 орундуу кийим тигүүчү фабрика ачылып, 100гө жакын жумушчу иштей баштады. Ишканада бир күндө орто эсеп менен 1000ден ашуун аялдардын шымы тигилет. Даяр товарлар Орусияга экспорттолууда. Фабрика толук кандуу ишке киришсе дагы 400 адамды жумуш орду менен камсыздайт. Чакан ишкананын иши тууралуу Айгерим Дүйшөбаева таанышып кайтты. Сокулук районунун Арал айылындагы кийим тигүүчү фабрикада тыным жок. Бири топчу кадаса, башкалары кийим тигүүчү машинада тыным албай иштеп жатат. Элет жеринде ачылган ишкана жалпы 200 орунга ылайыкталган болсо, бүгүнкү күндө 60ка чукул жаран жумуш орундары менен камсыз болгон. Сокулук району Сары Өзөн айыл өкмөтүндөгү Арал айылында 150 орундуу кийим тигүүчү цех иштеп келет. Мында бүгүнкү күнү бир гана Кыргызстандын жарандары эмес, чет өлкөлүк жарандар дагы иш менен камсыздалган. Бизде тигилип аткан кийимдер Marketplace Wildberries'те сатылат. Бул СНГ боюнча көптөгөн магазиндер бар. Кыргызстан, Казакстан, Азербайджан, Өзбекстан, Россия, Армения, дагы башка мамлекеттерде сатылат. Бизде тигилген кийимдер өтө бааланат. Боюнча Россияда сатылат. Отзывдары жакшы качествода, кандай десем, международный уровеньде жакшы эмеге ээ болуп атабыз Кыргызстан. Белгилүү өтсөк, өлкөдө тигүү тармагында соңку жылдары Пакистан, Индия жана Бангладештин жарандары көп келип иштеп жатат. Ал эми бул тигүү фабриканын дээрлик 80%-ын бангладештиктер ээлейт. Алар мында мыйзамдуу түрдө 1 жылдык келишим менен келишкен. Мен бул тигүү фабрикасында иштейм. Мында баардык шарттар менен жатакана, тамак аш, бул жерде жергиликтүү тургундар менен атмосфера жылуу, достук баардык жагынан ыңгайлуу. Ал эми айлык акыбызды өз убагында алабыз. Ар бир айдын 5-инен 7-сине чейин 1 жылдык келишимдин негизинде мыйзам жол менен келгенбиз. Мында аялдардын кийимдерин тигип, товарын негизинен Орусия жана Казакстанга жөнөтөт.
Ал эми бул Сокулук районунун борборундагы кийим тигүүчү фабрика. Бул 500 орунга ылайыкташкан. Мында заманбап бардык шарты менен курулган. Ачылганына аз гана убакыт болгон бул ишканада азырынча күнүнө 1000 даана шым тигилип жатат. Жакынкы күндөрү толук кандуу ишке кирип, жумуш орундары толукталса, бул жолдуу түрдө күнүнө 5000 даанадан өйдө аялдарга ылайык шым жана пиджактар тигилип, Казакстан, Россиянын бир катар шаарларына жөнөтүлөт. Азыркы турган тигүү фабрикасы ушул жылдын биринчи кварталынын аягында мындайча айтканда ишке кирип жатат. Толугу менен ишке кирилик. Азыркы күндө ушул жерде 150 адам иштеп турат. Анын 90% жергиликтүү эл болуп эсептелет. Айларда группаларга таратылып келген, жардам сурап келген, жумушту сурап келген жарандар болсо дагы ушул жерге алып келип, алар менен тез тыгыз байланышта болуп атабыз. Кийим тигүү тармагы өлкөдөгү мыкты өнүгүү бир калыпка түшүп калган тармактардын сап башында. Мында негизги жумуштар автоматташтырылган, иштөөгө жеңил, бардык ыңгайлуу шарттар түзүлгөн. Буйрутмалардын басымдуу бөлүгү Россиядан келип, жалпы жонунан өндүрүш жалаң гана экспортко чыгат. Андыктан сапатка өзгөчө көңүл бөлүнөт. Сокулук районундагы мындай фабрикалар толук кандуу ишке киришсе, аймакта жумушсуздук маселеси жеңилдеп, экономиканын өсүшүнө дагы салым кошулат. Айгерим Дүйшөбаева, Данияр Тилебалдиев, Жумабай Исманалиев, УТРК Чүй, Сокулук району. Президент Садыр Жапаров кол койгон тескемеге ылайык жергиликтүү мамлекеттик администрация жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары жөнүндө мыйзамынын 47-беренесинин 1-бөлүгүнө ылайык Эргешов Алтынбек Калдарович Чүй облусунун Токмок шаарынын мэри болуп дайындалды. Ысык-Көл жана Нарын облустарын толук органикалык айыл чарбага өткөрүү пландалууда. Бул тууралуу министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары, суу ресурстары, айыл чарба жана кайра иштетүү өнөр жайы министри Бакыт Төрөбаев Ысык-Көлдө өтүп жаткан Түрк мамлекеттери уюмуна кирген өлкөлөрдүн айыл чарба боюнча министрлигинин 4-жыйынында билдирди. Маалым болгондой, үстүбүздөгү жылы министрлер кабинети органика 2025-2029 программасын кабыл алып, анда 2029 жылга чейин органикалык айыл чарба айдоо жерлерин көлөмүн 200 000 гектарга жеткирүү каралган. Белгилей кетсек, Ысык-Көл облусунун Бостери айылында ТМУнун айыл чарба боюнча министрлигинин 4-жыйыны өтүп, ага Кыргызстан, Казакстан, Өзбекстан, Азербайжан, Түркия жана Венгриянын айыл чарба министрлери башында турган делегациялар катышууда. Кыргызстан, Азербайжан, Түркия жана Венгрияга эт-сүт продукциясын экспорттоого толук даяр. Бул тууралуу суу ресурстары, айыл чарба жана кайра иштетүү өнөр жайы министри Бакыт Төрөбаев билдирди. Айыл чарба ички дүң продукциясынын 9%га жакын түзүп, өлкөнүн калкынын 28%-ын жумуш менен камсыз кылат жана республиканын азык-түлүк коопсуздугунда маанилүү роль ойнойт. Бишкекте Ички иштер министрлигине караштуу республикалык окуу борбору өзүнүн 100 жылдык мааракесин салтанаттуу түрдө белгиледи. Генерал-майор Жусуп Шабировдун ысымын алып жүргөн бул билим уясы бир кылымдык тарыхында миңдеген адистерди тарбиялап, коомдук тартипти сактоо жана мыйзамдуулукту камсыз кылуу жаатында зор салым кошуп келет. Юбилейге арналган иш-чара тууралуу кененирээк кийинки материалда. Түздөн! Түздүр! Салтанаттуу иш-чара генерал-майор Жусуп Шабировдун жаркын элесине арналган эскерүү менен башталды. Борбордун негиздөөчүсүнүн эстелигине гүл чамбар коюлуп, анын эмгеги терең урматтоо менен эскерилди. Мамлекеттик гимн жаңырып, курсанттар тизилип, тууга жана ата-бабалардын мурасына таазим кылышты. Элибиздин коопсуздугун камсыздап, туруктуу жашоо турмушун бекемдөөгө өмүрүнүн акырына чейин салымын кошуп, кесипкөйлүгүн үчүн бир катар мамлекеттик сыйлыктарга дагы ээ болгон. Окуу борбордун тарыхы Жапар Шабировго окшогон чыгаан инсандарга бай экендигин, алардын аттары тарыхыбызда алтын тамгалар менен жазылып калгандыгын дайым айтып жүрүүгө милдеттүүбүз.
биз чыган инсандарыбыздын куруп кеткен коопсуздук жолун улай өз милдеттерибизди аткарып, элибизге ак кызматыбызды өтөй беребиз демекчимин. Республикалык окуу борборунун тарыхы 1925 жылдан башталат. Алгачкы милиция мектеби ошол жылы чүй өрөөнүндө негизделип, ал тарыхый учурдан тартып укук коргоо органдары үчүн адистешкен кадрларды даярдоонун башаты болуп калды. Кийинки жылдарда мекеменин макамы жана аталышы бир нече ирет өзгөргөнү менен анын башкы максаты мамлекетке берилген кесипкөй кызматкерлерди тарбиялоо өзгөрүүсүз бойдон сакталып келген. Биздин окуу жай абдан байыркы окуу жайлардын бири. Бул окуу жайды 1925 жылы Кара Кыргыз автономдуу областынын милиция жетекчиси Николай Бородин аштырып, башында алгачкы 32 бала окууга алынып, ошол кезден бери ушул окуу жай болуп келет. 1969 жылы бул окуу жай милициянын атайын орто мектеби болуп калыптанган. Бул окуу жайдын эң биринчи жетекчиси болуп, милициянын ички иштер министрлигинин министринин ордун басары генерал-майор Жапар Шабирович Шабиров болгон. Азыркы күнү окуу борбор биздин болочок милиция кызматкерлерин үйрөтүп келет. Бул жерде кайгыл күзөт кызматы боюнча, атайын багыттагы полк боюнча жана сиздер жолдордо көрүп жүргөн жол коопсуздугун камсыздоо башкармалыгынын кызматкерлерин ушул жерден даярдап чыгарабыз. Учурда борбордо курсанттар кызматка берилгендигин билдирип, ант беришүүдө. 100 жылдык тарыхы бар окуу жай өзүнүн салтын улап, келечек муунга татыктуу кадрларды тарбиялоону улантууда. Бул окуу мен үчүн жөн гана милдет же билим алуу эмес. Бул менин кыялымды көздөй жасаган аң сезимдүү жана жоопкерчиликтүү кадамым. Ата мекенге кызмат кылуу, анын тынчтыгын жана коопсуздугун коргоо, ар бир жарандын тагдырына кайдыгер болбоо менин максатым. Бул жерде ар бир күн мүнөздү, тартипти жана эрктин бекемдигин сыноо. Дал ушул сыноолор аркылуу биз чыныгы мекен коргоочулар болуп калыптанабыз. Бул кызмат биздин тагдырыбыз жана ар намысыбыз. Мен өзүмө жүктөлгөн ишенимди толук жоопкерчилик менен актайм. Ар кандай мероприятияларга бараттык. Бир кылымдык тарыхы бар республикалык окуу борбору бүгүнкү күндө да өнүгүүнү улантып, тартип, билим жана берилгендиктин үлгүсүн жаратып келет. Бул мекенге кызмат кылууну өз жашоосунун максаты кылган жаңы муундун башаты. Айдана Ашимова, Чыңгыз Садыков, УТРК Чүй. Ушуну менен кечки жаңылыктар чыгарылышы жыйынтыкталды. Бул жана башка жаңылыктар менен УТРК Чүй телеканалынын социалдык баракчаларынан тааныша аласыздар. Алдыда аба ырайы тууралуу маалымат. Кечиңиздер көңүлдүү улансын.